президент парламентке келип өзүн маалымат берди. Бул боюнча мен маалымат боюнча түшүнүгүм боюнча бир 5 пунктка токтоло кетсем. Биринчиси мамлекетте болуп аткан иштер боюнча айтты, жазалып аткан иштер боюнча, жазала турган, келечекте жазала турган иштер боюнча так мындай кеңири токтолуп кетти да. Бул биздин жарандарыбыздагы мамлекетте элдерге так маалымат болсун, мамлекетте эмне иш чара болуп атат. Экинчиден мына өкмөткө дагы, өкмөттүн отчету да келе атат, ошоюнча дагы баса белгилеп кетти, мага берген маалыматтар боюнча жаман эмес деп көрүнүштү айтты өкмөттүн иши боюнча. Үчүнчүдөн тышкы саясат боюнча көп жетишкендиктер жетиштик, мамилелерди түздөдүк деп бул боюнча да баса белгилеп кетти. Андан тышкары ички саясат, бүгүнкү ички саясат боюнча дагы токтолуп кетти. Эми ички саясат боюнча көп саясатташтырылуу болуп жатат, бирок буга биз элибизге ыраазычылыгын айтты. Биз туруштук берип, биз деген тынччылык, мамлекет өнүгүп өсүшүн ойлошубуз керек. Баары тең мыйзам чегинде, баары бирдей, баары ушул мыйзам чегинде туура эмес иштер болсо, ошондой эле көчөгө, эшикке элдерди чыгаруу боюнча бир туура эмес иштер болсо, баары мыйзам чегинде жооп берет деп айтты. Андан тышкары парламент боюнча да бизге да айтып кетти. Шайлоо мына 20-жылы болот. Ушу 1 жылга чейин баардык мыйзамдарды, кодекстерди өзгөртүүлөрүн өзгөртүп, шайлоого даярдык көрүп, 1 жылга алгандан кийин бир дагы нерсе өзгөрбөш керек. Анткени ушу саясий атаандаш партиялардын баары тең билиш керек, кайсы мыйзам менен, кандай жол менен барабыз деп. Анан партиялык системаны аябай токтолуп, бекемдеп кетти. Партиялык система менен барышыбыз керек, демократия орун алса, анан ошо действительно парламенттик башкаруу системасы демократия болот деп айтты да.